Assalamu alaikum, amansızlar burmattı mekendeşler, jalpı bizdin kanaldın körüşüleri, jana kattalıçıları, köngül buruğunuzdar, Bişkek şaharının batış tarafı, Kudayberigen bazarına jakınkı jerden, Kaynazarova köçösü menen Densayapina köçösünün arentirine jakın jerden, Kaynazarova 96 dereginen üy satılat, uçastagı 10 sotuk, komunikasyası boyunca gaz, su, svet, kanalizasyon bardığı centralin eken, azır biz turgan köçö, dal munosu Kaynazarova köçösü, Öйдө тараптан Денсаяпина тагырагы Чуйский көчөсүнүн уландысы болуп калат. Ошол жерден сиздер Кайназарова менен ылдый тарапка профсоюзнойго карап келатканыңыздарда 500 метр жүрсөңүздөр жолдун сол жак бетинде Кайназарова 96 деп жашыл заборлуу үйдү көрөсүздөр. Мындан ары өтсөңүздөр бир 200 метрде мечит, анан ылдыйдагын өтө берсеңиздер профсоюзный көчөсүнө чыгып каласыздар. Эгер профсоюзный тараптан келсеңиздер Кайназарова менен үйдөгө чыкканыңыздарда мечиттен өтүп эле оң тарапта жайгашкан. Участок жалпы 10 сотук. Бул үйдүн өзгөчөлүгү өтө көп экен. Эгерде сиздер чайхана, кафе иштетип жүргөн болсоңуздар же салам деп жүргөн болсоңуздар, анда мына ушул үй даяр экен. Эмнеге деген болсоңуздар, анда видеодон көрүп аласыздар. Үйдүн астында көрүп тураңыздардай 1, 2, 3, 4, 5 унаа койгонго орундугу бар. Жалпы участок 10 сотук. Участоктун формасы туура баягындай квадрат формада экен. Бул жагы болсо мынакей ушул магазин бүткөн жерден баштап бул жагы жашыл забор бүткөн жерге чейин барат. Мен эми кирип силерге бир сыйра көрсөтө берейин. Бул жакта тротуарлары бүт асфальт басылган, арыктар коюлган, бордюрлары, асфальттары, кыскасы коммуникация көмүлүп бүтүп бүт асфальттары баары даяр. Бисмилла деп кирейли. Бул үйдү көп балалуу, же болбосом жанакындай үйдөн тамактарды бышырып, доставка кылып сатам дегендерге, же болбосом кафе ачат элем, чайхана ачат элем дегендерге өтө сонун. Себеби бул үйдүн ээси чайхана куруу максатында бул жакта очок каналарына чейин, деги мына ушул планировкаларына чейин даяр кылып койгон экен. Жүрүңүздөр. Бул болсо чоң үй, дээрлик бир 100-120 метр квадраттуу үй экен. Узуну бир 12 метрдей, туурасы бир 11 метрдей үй. Светтери кирген, кондиционерлери бар. Бул мурда салынган үй, бирок ремонттору аябай жакшы. Свети болсо 3 фаза экен. Көрүп турганыңыздардай, канализация кирген, суусу кирген, свети кирген. Бул жерде 2 унаага токтотуучу жай. Көрүп турганыңыздардай, аябай уютный экен. Байкап атасыздарбы? Мына навестин астын караңыздарчы, бүт чырактар коюлган, кечкисин жарык, анан мындай жашагың эле келе берет экен да. Эси акча маселесине байланыштуу сатууга койдум дейт, болбосом өзүбүз өтө жактырып жашап аткан үйүбүз деп түшүндүрдү. Сол тарапта бул жерде мурда дүкөн болгон, өзүңүздөр байкагандай, азыр эми учурда жаш балдарга бир бөлмө кылып коюптур. Жүрүңүздөр, чоң үйдү кирип көрсөтүп чыга берейин силерге. Бул жерде 4 бөлмө жалпы чоң үйдө. Бисмилла деп. Жалпы 4 бөлмө экен. Азыр биз киргенде веранда бул жери, төрү бул жагында кухнясы жайгашкан, газы бул жака дагы кирген, суусу кирген, холодильник, мебелдери боюнча башында айта кетели, мебелдери кээ бирлери калат, стройныйлары, кээ бирки мебелдери кетет деп түшүндүрдү. Бул жакта паровое отопление, чугунный батарейкалар коюлуптур. Бул жакта мынакей бүт кыскасы газ менен жылыйт экен, өтө сонун дейт, үй өтө жылуу дейт. Так, бул жери гостевой бөлмөсү, коноктордун комнатасы. Бул жакта кондиционер коюлган экен, пластик терезелери сыртына темир торлоруна чейин коюлган. А мындан ары түз өтсөңүздөр, бул жерде мына эки балага жашай турган бөлмөсү. Жаш балдардын комнатасы демекчибиз. Бул жагында шкафтары коюлган, күнчыгыш тарабына мына күн кеңири бөлмөлөргө жакшына тиет экен. Так, жүрүңүздөр, бөлмөлөрдү улантып көрсөтө берели. Бул жакта эки бөлмө болду. Тушта болсо бул жагында санузел жайгашкан. Мынакей туалети, кир машинасы, бул жагында раковинасы, бул жакта душевой кабинкаларга чейин бүт жайгашыптыр. Бул жакта мынакей терезеси дагы бар экен баягы аба алмаштырганга. Бул жагында газдын счетчиги турат экен. Паровое отопление бул жагына да кириптир, батарейкалары бул жагына дагы кирген. Так, бул жакта болсо чай иче турган орун, эми холл деп коебуз. Кадимки баягы семья менен чогуу отуруп эртели түштө кеч чай иче турган холл бөлмөсү. Кондиционер бул жагында дагы бар экен. Бул жагында болсо мынакей ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Так, бул жакта кичинекей манеж бар экен, кровать. Бул бөлмөдөгү бардык шкафтары, мебелдери баарына калат деп түшүндүрдү ээси. Эми 4 бөлмөлүү үй экен, үй аябай жакшы салынган.
бышык ремонттордо өзүңүздөр байкап турасыздар. Жашаганга шарт сонун. Башында силерге кеп кылып кеттик элек. Бул кафе кылганга, чайхана кылганга же болбосо үйдөн тамактарды бышырып, доставка менен иштегенге ыңгайлуу деп. Неге дебейсиздерби? Себеби бул жакта ээси очокканага 10 очокту, 10 казаны менен дап даяр кылып коюптур. Каласа ушул жерден бышырып сатса болот, же болбосо кафе кылып иштетсе дагы болот деп түшүндүрдү. Бул жакта мынакей 2 жаш бала жашай турган, кышын жайын эле жашай турган мынакей бир чакан бөлмө экен. Так, жашыл зоналарды караңыздар. Мындай приятный да, жагымдуу да, мындай чистый баягы жашагың келе турган үй да. Бул жагында жүзүмдөргө чейин бүтүн андай темирлерди кылып коюптур. Бул жагында гүлдөр эгилген, өрүк, навес, караңыздар, бүт каралып сонундай каралган үй экен. Мынул тапчанын аркасында отун кана бар деп айтты эси. Бул жакта отундарды кеңири бир кышка жете турган отун жийип койсоңуздар болот. Тапчан бир узуну 5 метрдей, туурасы 3,5 метр чоң тапчан экен. Мына бир 20 киши келсе кеңири конокторду ушул жерде узатып өрөткенсиздер. Үйдүн арткы жагына өтсөк, бул жагында топка жайгашкан, нар жагында подвалга кирип кете турган жери, бул жакта мына чердакка чыга турган лестницаларына чейин бар. Эми бул союз учурунда салынган болсо үй абал аябай жакшы каралган үй экен. Бул жакта болсо летний кухнясы. Бир катар көрсөтө берейин. Кафеге планировкасы аябай сонун. Эгер кафе кылам десеңиздер, бул жакта мына летний кухнясы, вытяжкаларына чейин, бул жагында да мынакей холодильниктери, майда чүйдө нерселери бүт ушул жакта сакталат экен. Бул жагында ортосунда баня дагы бар экен. Нар жагында болсо чоң кухня жайгашкан, очоккана. Жүрүңүздөрчү. Бул очокканада негизи кафе кылганга төрүнө мына ушундай катарынан бүт казандарды, очокторду жайгаштырыптыр. Төрүндө 80 литрлик, 150 литрлик, бул жагында 60-50 литрлик бүт мына казандар. Буга бир сыйра газды туташтырып да койсоңуздар болот экен. Мындайча айтканда чоң бир чайхананын очокканасы. Бир 100-200 киши келсе дагы мындай кеңири обслуживание кыла турган очокканалар жайгашкан. Бүт мына сан нормаларга ылайыктуу листтер менен бүт обшивка кылып, жуула турган кылып, вытяжкаларына чейин баарын коюп коюптур. Эми бул дагы бир топ расход. Бул дагы мисалы жасап чыгыш оңой эмес. Бүт казандар даяр. Эгерде навынас иштейбиз десеңиздер, анда аз мен силерге дагы өтө жакшы пландарын дагы айтам. Эгер көзүңүздөр жетсе ушул бизнести кыла алам, улантып кете алам десеңиздер, анда жасасаңыздар болот. Бул жагында эми кааласаңыздар холодильник, кааласаңыздар склад, кааласаңыздар продукты сактай турган бөлмө кылып иштетсеңиздер болот. Бул жакта негизи эшиги, отдельный эшиги бар экен. Кааласаңыздар бул жактан тосуп, бул жерини тосуп, бул жагын мурдагыдай эле баня кылып колдонсоңуздар болот. Эки бөлмөлүү раздевалкасы, ар жагында душ парилкалары менен эки бөлмөлүү банясы бар экен. Так, бул жакта чоң самовар. Бир 80 литр, 100 литрге ылайыкташтырылган самовар. Бул жактан от чыгат экенсиздер, чай кайнайт. Бул жака дагы майда чүйдө нерселерди койсоңуздар болот. Бул эми чайхана иштеткенге кухнясы дап даяр экен. Эми үйдү көрүп турасыздар, топудай болуп ортодо бир чеке деле калып калган. Эгер кааласаңыздар бул жакта мына чоң кафе, эки этаж кафени салсаңыздар дагы болот экен. Же болбосо мына ылдыйкы огород тарапка квартира салып туруп, ушул жерде чайханада иштей турган, доставкада иштей тургандар жашатып, бул жагына мынакей катар ушул жумуш доставка менен жумуш кылдырсаңыздар болот. Так, жашыл зона. Бул жакта эки партия пыша турган, майдын башында дагы аягында пыша турган алчалары бар экен. Бул жагында тандыр, нар жагында чистый огород. Мына ортодо беседка отуруп сүйлөшө турган жерлери дагы бар экен. Так, мындан кийин бул жерде бир коноктордун бөлмөсү, чоң коноктордун бөлмөсү экен. Мынакей караңыздар, узуну бир 6,5 метр, туурасы 4 метр. Азыр учурда эми теннис ойноп турушат экен. А так бир полноценный бир бөлмө. Үстүлөрү натяжной потолок, бүт люстралар коюлган, бул жактан терезе. Эми муну менен эмне дегибиз келатат? Ушинтип катар кабиналарды кылып, же болбосо тапчандарды кылып, кыскасы участок 10 сотук кеңир экен. Эгер кааласаңыздар үйдөнкү үйлөрдү дагы, ылдыйкы үйлөрдү дагы сатат дегендей кылды ээси. Аны дагы эми ушул үйдүн хозяини менен сүйлөшсөңүздөр, балким сиздерди беттештирип коет. Эгер кафе кылууга максатыңыздар болсо, анда ушул эмени улантсаңыздар болот экен. Так, бул жагында даратканалар жайгашкан. Мынакей эки дараткана. Бул жагында раковиналары, бүт үстү астынын баарын пластик менен жасап сонун кылып бүтүрүп коюптур. Так, бул жагында болсо
кол жууй турган бөлмөсү. Кааласаңыздар муну деле эки дараткана кылсаңыздар слифтери бар деп түшүндүрдү. Мужской женский дараткана кылып. А бул жагында болсо мынакей учурда азыр эми душевой болуп турат экен. Муну дагы кол жууй турган жок болсо ошо душевой кылып калтырсаңыздар дагы болот. Эми өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай даратканага ылайыктуу бүт шарттарды түзүп койуптур. Так, жүрүңүздөр эми бир сыйра огороддо дагы айлантып көрсөтөйүн. Баасыны кызык атасыздарбы, баасы канча деп? Баасыны 155,000 доллар сурап атыптыр. Алмашууга варианттар бар дейт, сунуштап көрсүн. Квартира же болбосо жер үй же бир участок болсо анан үстүнө акча кошуп берсе жакшы болот эле деп түшүндүрдү. Бул жактан эми погрибке түшүп кетет экенсиздер, бул жактан экинчи кабат крышанын ичине киресиздер. Прожекторлор бар, короонун ичи бүт жапжарык болуп көрүнөт экен. Кыскасы туугандар, өтө сонун, эми баягы мактап бүтө албай турган үй экен чынында. Кааласаңыздар бул жака үй салсаңыздар болот. Балаңыздарга отдельный дарбаза ачып бул жагына дагы үй салып берсеңиздер дагы болот экен. Бул жагында мынакей турниктери, эми ээси дагы мына багбанчылыкты кызыгат экен. Майда чүйдө көчөттөрдү эгип өстүрүп, бул жакта мына алчалары, черешнялары бүт эгилген. А мына жакта жеңеме тандыр бар экен. Мынакей караңыздар, тандырдын нанын ким сагынган туугандар? Мына жаштыкта ушу тандырдын жанында туруп жаңы пышкан нанга сары майды жулуп, сары майды сүртүп жейт элек го, караңыздарчы. Мына сонун сырты көбө, ичи таптаза да. Эми тандырдын нанын жегендер комментарийга бир оюңуздарды жазып коюңуздарчы. Жыйынтыктайбыз туугандар, жалпы 10 сотук Кайназарова 96 дареги Бишкек шаарынын батыш түндүк тарабында жайгашкан Кудайберген базарына жакын. Бул үйдөн бир аз ылдый түшсөңүздөр, мечиттен солго бурулсаңыздар Кудайберген базарга барып каласыздар. Өйдөгө чыксаңыздар Ден Саяпина оң тарапка, Дордой Моторско кетесиздер, Кара Балта Сокулук сол тарапка, Ош базар. Ушул жерден Ош базарга бир ашып кетсе бир 10 мүнөттө жетсеңиздер болот. Себеби Профсоюзный көчөсү дагы жакын экен. Ылдыйга көп кабаттуу үйлөр дагы түшө баштаптыр мынакей. Чоң шаарга айланып бул жака дагы көп кабаттуу үйлөр түшүп баштады. Эгер бизнес максатты көздөсөңүздөр, базарга жакын болсун десеңиздер, анда ушул үй өтө сонун вариант. Караңыздар, бир унаа, бул жака эки унаа, үч унааны кеңири батырсаңыздар болот экен. Суу да тийбейт, кар да тийбейт экен. Баасына сиздерге айттык 155,000 доллар. Телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Биз ылдыйда калтырып койгон номерлер бүт ээсинин номери. Чалып байланышып сүйлөшүп көрүңүздөр.